Ассалому алейкум, ардактуу Ош реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында ХБКдагы Салиева көчөсүнөн сатыла турган эки бөлмөлүү пусок квартираны тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт бардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге азыр толук адресин түшүндүрө кетейин. Азыркы учурда мен ХБКдагы мына ушул Салиева көчөсүндө турам. Жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү пусок квартира болсо, мына ушул 14 кабаттуу элитный домдо жайгашкан. Адреси болсо Салиева 39Б. Визион курулуш компаниясы куруп жаткан дом. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, сиздер ХБКдагы мына ушул Кудайберди запчасть базары тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, бул жакта Ошский район тараптан дагы бул жака жүрүп келсеңиздер болот. Ушул домдун алдына бара бериңиздер, ошол жактан дагы сиздерге толук маалымат беребиз. Так, достор, бул домдун алды, өзүңүздөр көрүп атасыздарбы, домдун алды өтө кеңири, кенен экен. Бул домдун сырткы фасадтары дагы бүтүп эле калган. Бул жакта видео аркылуу дагы көрүнүп атат. Негизи бул дом 14 кабаттан турат, а жанагы сатыла турган квартира болсо экинчи подъездинде, 11-кабатында жайгашкан. Так, мынакей, достор, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү пусок квартирага да келип калдык. Бул жакта лестницасы жана ошондой эле эки лифт кызматта. Ушул жактан чыгып келе бересиздер. Бул жагы коридор болуп турат. Новостройкаларды билесиздер, подъезддери, коридорлору бүт бардыгы кеңири, кенен болот. Сиздерге дагы бир маалымат бере кетейли. Мына ушул жерде коридорунда ар бир бөлмөнүн өзүнүн ушундай счетчиктери, автоматтары жайгашкан. Эгерде бир квартира өзү ремонт кылып кала турган болсо, суусун өчүргөнгө туура келип калса, мына ушул жерден өчүрүп койсо болот өзүнүн квартирасын. Целый дом өчпөйт, мындай айтканда. Ушуну да эске алыңыздар. Азыр сиздерге бүт бардык маалыматын алып беребиз ушул квартиранын. Ушул квартиранын ээси менин жанымда. Ассалому алейкум, ака. Ассалому алейкум, туугандар. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Үйүңүздөрдү сатыкка коюп турсуздар. Ооба, ушуну сатайын деп чечтик. Пландар өзгөрүп калды. Шартка байланыштуу арзан баада сатып атасыз, а? Ооба. Уже бүтөйүн деп калды үй. Бүтүп калса. Кайсы айда берилет под ключ? Буюрса, ушул ай ичи ключ тиет колго. Ключ тиет. Жакшы. Азыр мына компания бизге эшик коюп бериш керек. Коюп берет, айнектерди койсо, анан ПСО деп коет, черновой отдел. Өз ремонтторду жасай берет алган адам. Дубалын дагы кумшак кылып берет. Ооба. Жакшы. Баардык условиялар бар да эми бул жерде, а? Ооба, суу, газ, свет баардыгы бар. Канализация баардыгы, центральный отопление дагы, а? Компания өзү кылып берет. Киресиңер, только ремонт жасайсыңар, жашай бересиңер. Жакшы. Сиздерге плюс болот, эки бөлмөлүү квартира, пусок квартира алып, каалаганыңыздардай чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Ушул жерге фирма бронь эшик коюп берет, ачып кире бересиздер. Киргениңиздерде эле бул жери прихожка. Прихожкасы да кеңири, кенен, потолоктор да 3,20 бийик. Бийик. Бийиктиги 3,20. Бийиктиги 3,20 болот. Жакшы. Эң негизгиси, прихожкасы кеңири экен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Сол тараптан баштай берели. Бул биринчи бөлмөбүз. Бул спальный комната болуп калат. Спальный комната. И балконго чыгат, ооба. Балкон да чоң. Общий квадрат метри канча? 60 квадратный метр. 60 квадрат метр. Ооба. Азыркы учурда бул спальный, көрүп атасыздарбы, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, панорамный вид. А бул жагы болсо балкон. Балкон. Мына жерде Барпы мектеби жайгашкан, ошонун эле бет маңдайында. Ошондо сиздин квартираңыз сквозной экен, а? Ооба. Күнгөй бет экен. Эки тараптан тең күн тийип турат, эки тараптан тең шамал тийип турат. Жакшы. Шамал жүгүрүп турат дегени. Бул жактан Бул чыгабыз. жер чыкканда ванная башталат мына оң жакта. Ванналар Ванналар да кеңири, душевой. Туалет, ванна отдельный. Кеңири. Жакшы. Бул жагы туалет. Туалет болуп калат. Документтери кандай анан, ака? Документтери ошо компания менен договорубуз бар, договор долевого участия деп коет. Анан ключ тийгенден кийин уже госрегистрдан өздөрү алып алышат. Эми ала турган адамдар келет дагы, сиз менен толук маалыматты алып сүйлөшөт, а? Ооба. Мен компанияга чогуу барабыз, Визион компаниясына. Барып, документацияны полный көрсөтөм, төлөнгөн акчаларды көрсөтүп, анан баардыгын нотариально өткөрүп берем. Анан ключту алып киргенден кийин уже ремонтун жасап, көчүп келе бересиңер. Баардыгы так даана болот, а? Ооба. Жакшы. Мына Бул гостиный, ошондо гостиный комната. Жалпы аянтын канча дедиңиз эле? 60 квадрат. Айнектери да чоң чоң мындай. Панорамный айнектер экен, а? Ооба, азыр күн батып атканда ушу күн бул жерден батат да, ар жактан чыкса. Жакшы. Барпы мектеп, бул жер областной детский больница. Бул жерде юрфак. Юрфак. Больницалар бар. Кудайберди запчасть базары, баардыгы жакын, а? Удобствосу бар, мектеп, баардык жерлер. Бүт баардыгы жакын, пешком эле бара бересиздер. ХБК өнүккөн райондордун бири. Документтер бүт баардыгы так деди. Эми баасын айтың, ака. Баасын, боло турган баасы 35 000 доллар деп атам, 35 000. 35 000 доллар. 35 000 доллар, ооба. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз, нак болсо бир аз түшүп берем. Азыр бул үйлөр бүтүп атат, бүткөндө дагы баалары кымбаттайт бир аз. Ключ тийгенде, эл жашап баштаганда баалары дагы 50 доллар, 100 долларга кымбаттайт. Ошон үчүн азыр сатып Мен боло атасыз турган арзан. баасын 600гө сатам деп жатам. Жакшы. Болуптур, ака, онда ийгилик. Жакшы сатып алыңыздар. Рахмат силерге дагы. Мынакей, достор, биз сиздерге эки бөлмөлүү ПСО квартираны тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Аянты 60 квадрат метр, баасы болсо 35 000 доллар. Реальный клиент болсо жакшы эле Бир аз түшүрүп беребиз дейт. Соодалашуу болот дейт. Эмне демекчибиз? Ушундай өнүккөн райондо жайгашкан ушул эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эмне демекчибиз? Баарыңыздарга ийгилик, сак саламатта калыңыздар.